Ар ишемби кечинде калктын турат эсинде. ЭлТР телеканалдан ак таңдай жаят канатын. Ала Тоодо бүтүндөй өнөрпостор топтолуп, айтышат далай санатын, айтышат Манас, Семетей, болбосо далай ашыклык ырлар жаңырат. Жакшылардын оозунан кулпурган ырлар агылат. Күнөстүү кыргыз жергеси өсө берсин доңарылап, андан амансыңарбы дойбарыңар. Ак таңдай мында башталдың, андан элим кабылдат. Көрсөтүү бүгүн барыңа кадимки Оштун шаарында, Токтогулдун багында. Бу жерден этно деген карачы эс алуучу жайында. Жакшылар келди топтолуп бүгүн эргий турган жанымда. Те даткалардын мекени Айтулун калай жеринен, көкчөлөрдүн төрүнөн болот абам бу жерде. 90ду көздөй бараткан карыяң абам жанымда. Ал эми Ырысбайдын атактуу наамын алган кадимки ордолуң Оштун шаарында, облуска таанылган, бүтүн кыргыз эл билген, болбосо Орто Азия тең билген ырчылар келди бу жерде. Анда кезек менен ырдашат, бир бирден кезек берейин. Андан Алайдан келген карыя, акылың аккан дарыя, Болот абам, амансыңбы бу жерде? Анда кезекти сизге берелик. Семетейден айтыңыз башында келип бу жерде. Хан Манастын кадимки элесин айтып бергенсиз, болбосоң эпостун ошол жаңыртып, кара сөздүн баягы каймагынын агылтып, далай кеп баштап бергенсиз. Анда кезекти бүгүн карачы улуудан баштап урматтуу атабызга берели. Эй, жалпыңар көрүп тургула, жаңырсын анда бу жерде Семетейдин элеси, абамдан агылсын сөздүн белеги. Кадырма телекөрөрмандар, сиздер Ак таңдай телекөрсөсүн көрүп жатасыздар. Ак таңдай телекөрсөсүнүн коноктору Айтулуу Алайдан келген биздин бир кылым көздөй жашы бараткан манасчы, семетейчи Болотбек абабыздын семетейинен баштап уктуңуздар. Ал эми Оштогу Рысбай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисттеринин аткаруусундагы чыгармаларга күбөдөр болуп жатасыздар. Анда кезекти биздин дагы бир солистибиз, элибизге белгилүү өнөр ээси Калыс Кебекбаевадан бир чыгарма угалык. Анда эмесе мен ушул Элдик ыр, жаштык ыры деген чыгарманы ырдап берейин. Гүл кайыр гүлүнө ачканда жаркылдайсың, эй, ак таңдай. Ойда. Өлүмүңгө турсаң, о, көздөрүң одеги көгүмдө чырак, эй, жакканда. Өлүмүңгө турсаң, о, көздөрүң одеги көгүмдө чырак, эй, жакканда. Чалкайган асман, эй, бетинде жарыгын чачып, ой, кечинде. Астан чыккан айга окшоп, одеги жаркыным, сурмаң, эй, көзүңдү. Эй, бале. Жаңыдан чыккан айга окшоп, одеги жаркыным, сурмаң, эй, көзүңдү. Булбулуң болсо эй багыңда, буралып турсам, эй, жаныңда, жаштыктын ырын ырдашып, одеги жаштыктын сүйүң, эй, багында, жаштыктын ырын ырдашып, одеги жаштыктын сүйүң, эй, багында, одеги жаштыктын сүйүң, эй, багында. Ой, бале, ай, азамат, кыйла делебени баягы козгой коюп, баягы элдик ырлар кантсе деле биздин элибиздин кан жанынан ушул жаралып, элибизге ушундай бир кумарларын таратып, кайрадан чер жазат да, баягы көп эски нерселерди да ойго салат дегендей. Бар болуңуз, кадырман телекөрөрмандар! Сиздер «Ак таңдай» телекөрсөсүн көрүп жатасыздар. «Ак таңдай» телекөрсөсүнүн коноктору Айтылуу Алайдан келген биздин улуу абабыз баш болуп, Оштогу Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисттери бул жерде бизде конокто. Эми кезекти биздин ушул айрыкча «Ак таңдай» телекөрсөсүндө манасчылык өнөр, дастанчылык өнөр, төкмөлүк, элдик ыр, ошондой эле элдик биздин ушул аспаптарда аткарган чыгармалардын баарын эл журтубузга жайып келебиз да. Анда кезекти ошол биздин маданияттын мыкты кызматкери, дагы бир таланттуу, ошол филармониянын чыныгы баягы ачылгандан бери жака ушул жан дилин берип эмгектенип келаткан таланттуу кызыбыз Жыпар Белековадан анда бир жакшынакай бир эле комуз эмес, темир обоз комузду дагы мындай шаңшытып келесиз. Анда кезекти берелик. А дегенде ушул темир обоз комуз менен бир жакшы чыгарма жаңыртып жиберсеңиз. Анда эмесе темир обоз комуз менен «Бакыт» деген күнү аткарып берейин. Балли дейли да. Мына азыр айта кетсеңиз да, мисалы, бир учурда ошол 88-жылы кыргыздын залкары, биздин Кыргыз Республикасынын эл артисти маркум Токон Эшбаев жетектеп, ушул биздин азыр элестетип турат, мына Токтогул багынын эс алуу багында жайгашкан этно эс алуу борборунда турабыз да. Ошонун жанында эле биздин филармония болор эле. Негизи ошол мезгилде чындап эле баягы элдик өнөр аябай мындай бир жандандырып, ушундай бир жамаат ошондой эле кийин бир солгундай түштү да. Азыр нукуралуулуктун өзү бар эле да. Ортодо кичине алыстап калып, эми болсо ошо нукуралуулукту кайра. Чакырып, ошону кайра аракет кылып, кайра ошого кайтып аткан учурубуз го деп ойлойм. Себеп дегенде, бул баары биз чыныгы улуттук нерсеге кайтпасак, баары бир болбойт экен, туурабы? Ооба. Анда эми кооз комузда бир жаңырттыңыз, комузду колго алыңыз эми, баягындай бир шаңшып, эми катардан калбай дегендей, бир булбул үнүңүздү таңшытып, эл журттун делебесин козгоп, баягы жаштыкка бул жерде отурган курбуларыңызды да кайра эстетип, биздин тартып аткан жигиттерди да, айрыкча аксакалыбыз Өмүрбек мырза отурат, аны дагы бир мындай жаштыгына бир кайрып бериңиз эми. Анда «Элдигир кызыл гүл» деген ырды аткарып берейин. Кызыл гүл эч убакта түгөнбөйт да, улук дагы кызыл гүл ырдады эле, мен да кызыл гүл. Эми өзүңөр кызыл да кийип алыпсыңар эми, кызыл. Сен кызыл гүл жайнаган же мен булбул бакта сайраган, сен бар пана, мен панар, жарыгың гана тийсең, жайланамдо, жайланамдо, жайланам. Күлүп өткүнүң бар чакта, же күйүттү бойго таркатпай, булугуп бакта сайраган булбулдун гана тилин чарчатпадо, чарчатпадо, чарчатпа. Сен пароход көлдөгү же мен кемечи айдаган, баш кошуп жаңы сөздөрдү багымды гана толкуну байлагандо, байлагандо, байлаган, баш кошуп жаңы сөздөрдү багымды гана толкуну байлагандо, байлагандо, байлаган. Ай балли, бар болуңуз, бар болуңуз. Эми, Рустам, айтсаң да, мына сен бир кезде ушул мынау элдик өнөргө ушуга далалат кылып, кызыгып, тоо коюнун аралап, кадимки Өзгөндө жүрүп, анан ал жакта бир ээн эркин жүрүп, мындай айткандачы, Өзгөн баягы маданиятында да иштеп жүрдүң, кийин филармонияга келгендеги айырмачылык эмне болду сенде? Бул мага ушул улуу кишилердин бири айтып калды: «Иним, сен бул жерде жоголосуң, бул айылдын ичинде жүрүп жок болуп кетесиң. Андан көрө кичине бир элге аралашып, кичине бир Ош жака барып же Жалал Абад жака барып, ушул бир чоңураак бир филармонияга же бир башка драма театрга, ушундай бир немеге иштей турган талантың бар. Сен ушул жака барбайсыңбы?» — деп чакырып, анан ушул жерге, филармонияга келип иштеп калдым. Эми ал жердеги мурдагы дом культурада иштеп жүргөн мезгилимдеги менен азыркы мезгилди салыштырганда ат менен төөдөй айырма бар. Себеби айыл айыл экен да, район район, а область бул область экен да. Анан канчалык элдин алдына көбүрөөк чыксаң, өзүң да ошончолук тажрыйба топтоп, ошончолук өсүү пайда болот экен да. Анан менин өскөнүмө ушул мына чыгармачылык немемди өстүргөнүм ушул башында сиз болдуңуз. Андан кийин мына ушул менин коллективимдеги эжелерим, агайларым бар ошол жерде. Ушулар сындап, ушулар туура эмес ырдасам, туура ырда деп, ката жеримди толуктап, жок, ал ыр сага отурбайт, бул ырды да мындай кылып ырда, бул жеринде мындай кыл дешип, Катамды тууралап жүрүп, азыр мына тарбияга келтирген. Демек, өсүүгө багыт, өсүүгө жол, өсүүгө дагы алдын көздөй, баягы кандайдыр бир жакшы маданияттын бийик сересине шыктануу абдан жакшы бар экен. Анда азыр кайсы чыгарманы угабыз? Анда эмесе азыр ушу Барпа абабыздын Буракжан деген кызга ашык болгондорун ырдап берейин. Буракжан, топурак бел, шыбак бел, каптап жүрөм, Буракжан, калың элге жарыя мактап жүрөм, Буракжан, келе калдым бир сагада сактап жүргөн, Буракжан, билдеден оймок белегим, сенсиң го менин керегим, дал ортоңо жарашканда көк тухаба желегиң, сууга барсаң көтөргөн арчадан ийген челегиң, кызыл манат кыргагыңда кызыкты бурак ырдадым, кыялыңдасындайсың алыста туруп ак бурак, астыртаң колду булгадың, базар коргон аралап сайга түштүң, Буракжанда, баркыңды түзүп билбеген жайга түштүң, Буракжан, алып сатып күн көргөн абайга бир түштүң, Буракжан. Эй, Буракжан, арпачынын аркасы дүдүр кыйра, Буракжан, эсимдесиң, ырдадым да сизди кыйла, Буракжан, элет кыштак из баскан базарыңыз, Буракжан, өттү го бизген өзгөчө азарыңыз, Буракжан, кош дарбаза коргонуң, канаке көңүл койгонуң, көңүл үзбөй бир жүрчү да кадырданым болбодуң, көз артканды билбедиң, көбүнү көзгөң илбедиң, көңүлүң бар кишиге көнүмүш берип сүйлөдүң, Буракжан, сен деп боздодум, боздогонум койбодуң, ак бетиңден өппөсөм да аш ичкен менен тойбодум, ар качан сизге жетсем деп уйкуда жатып козголдум. Ой, балли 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 балли, азаматсың. Өнөр, ал өнөрдү аздектеген инсан, буюрса, алдында көп жакшы бийиктиктер бар, буюрса, жамаат менен чыгармачыл ушул жамаатта алдыны көздөп өсүүгө абдан чоң шарттар бар. Кадырман телекөрөрмандар, сиздер «Ак таңдай» телекөрсөсүн көрүп жатасыздар. «Ак таңдай» телекөрсөсүнүн коноктору Ырысбай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармониянын солисттери. Мен эми бүгүн ушул учурдан пайдаланып, абдан көп сөздү азыраак кылып, сиздерди көбүрөөк ырдатып, эл журтка сиздердин көкүрөгүңүздөрдө турган чыгармаларды жаңыртып алайын деген чоң үмүттөр, тилектерде турабыз. Анда биз кезекти ушул дагы таланттуу эжекебиз, кыргыздын дагы бир өнөрлүү сыймыгы Улук Курбаналиеванын аткаруусунда дагы кайрадан бир жакшы чыгармаларды жаңыртып угуп алалык. Келиңиз, анда кайсы чыгарма менен баштап жибересиз? Урматтуу көрөрмандар, сиздер үчүн «Ден соолук» деген ырды ырдап берейин. Жакшы болот, ден соолук керек баарына. Ар адамга жараласың ден соолук, асыл байлык алтын болуп, кен болуп, чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, талай экен, талай экен ден соолук, бакыт экен, талай экен, талай экен ден соолук. Ойлоп, ойлоп сыздап кетет кабыргам. Башкаларга сөз айта албай жалынам. Алтын тажы кийгизейин башыңа, ден соолугум орун алчы, орун алчы жанымдан. Ден соолугум орун алчы, орун алчы жанымдан. Ар адамга жараласың ден соолук, асыл байлык алтын болуп, кен болуп. Чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, талай экен, талай экен ден соолук. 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 Ой, бале, бар болуңуз, сиз дагы ден соолукта жүрүңүз. Ар бир пендеге, ар бир инсанга биз ушул жараткандан ден соолук, ар биринде ушул жакшылык, ийгилик, дайыма маанайы элибиздин ушундай жаркырап турушун биз тилейбиз. Бар болуңуз, дайыма жакшылыктарда ушу жүрүшүңүздү биз тилейбиз. Бийиктиктерде, чыгармачыл ийгиликтерде дайыма жолугалы. Кадырман телекөрөрмандар, сиздер өткөн көрсөтүүбүздө Ак таңдай телекөрсөтүүсүнөн Ош облустук Рысбай Абдыкатыров атындагы филармониянын солисттери жана Айтылуу Алайдан келген биздин Болотбек абабыздын Семетейден үзүндү уктуңуздар. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүдө да дал ошол көрсөтүүнүн уландысын беребиз. Анда назар салыңыздар. Кезек биздин облустук филармониянын солисттеринде. Калыс айтсаңыз, сиз мына бир учурда секелек кезиңизде дейлик, ушул жаштыгыңыздын аябай талпынып турган маалы деп айтсак да жарашат. Жалал Абаддагы Токтосун Тыныбеков атындагы филармонияда эмгектенип, анан баягы тагдырдын, насиптин буйругуна Ош облустук Рысбай Абдыкадыров атындагы филармонияда мына чейрек кылым эмгектенип келесиз да. Негизи эле ушул эки филармониянын ортосундагы ат салышуу деп айтсак, же болбосо ошондогу өсүү процесс деп коелукпу, мындай орусча аралаштырганда, негизинен ушул айырмачылык кандай? Мен ушул Жалал Абад Токтосун Тыныбеков атындагы филармония ачылгандан бери анда студент элем. Экинчи, үчүнчү курсундан баштап ошол жерде иштеп калдым ачылганда. Анан Дүйшөн Молдобаев деген, баарыңыздар эле билет болушуңуздар керек, директор ошол киши болчу. Ошол коллективди аябай түптөп, ошол филармониянын ушул бардык жагын, ушул сахна болобу, сырткы ички жагын бүт өзүнүн эмеси менен ошол деңгээлге жеткирип, жакшы жасалгалап, ошол коллективди топтоп, бир атадай болуп ушундай иштеди. Анан мен 2000-жылы шартка байланыштуу ошол Ошто Рысбай Абдыкадыров атындагы филармонияга эким келгенмин. Ошондон бери мына Кудай буюрса ушундай коллектив менен иштеп келатам, жаман эмес. Анан эми бул эмеде коллективде эки жактын филармониянын айырмасы, бизде Ошто бир аз вакансия чоңураак да, бизде коллектив чоң, жамаат чоң. Эми Жалал Абадда бул Оштого караганда бир аз чектелүүрөөк болчу. Эми буюрса негизинен баягы кандай болгон чакта дагы багыты бир, жолу бир, негизинен ушу өнөр жолу бир, дайыма ушу тагдырлаш, тамырлаш дегендей, түгөйлөш дегендей. Эми бир тууган болуп азыр сиздин аткарууңузда кайсы чыгарманы угабыз? Анда мен ушул баарыбызга белгилүү Токтогул атабыздын Алымкан чыгармасын ырдап берейин. Жакшы болот. Атка бир гана салган эй дилдейсиң, ачылган кызыл гүлдөйсүң. Тарткан азабын тартсам билбейсиң, эй, билбейсиң. Берегелүү майданың, ай, пейлели жакшы жайдарым, көнөкөлүү майданың, алынкан көнү бир жакшың, эй, о, жайдарым. Кашкардын гана тоосуң, эй, кайрылыш, кайрылып учат улуу куш, кайрылып мага келе кет, эй, алынкан карыпка салбай кыйын иш, эй, кыйын иш. Букардын тоосу бурулуш, ай, бурулуп учат улуу куш, бурулуп мага келе кет, алынкан муңдууга салбаң, эй, ой, кыйын иш. Саркештеп гана сайган, эй, жолугум, сары сана кылат жоругум, көркөмдөп сайган жолугуң, эй, алымкан көп санаада кылат жоругум, эй, жоругум. Токтогул четкен жаш кыял, ай, тыңдасаң болой алымкан, акшайы жолу колу калып, ай, булгасаң болой алымкан, аз күнчөлүк өмүрдө жыргасаң гана болой, эй, ой, алымкан. Ой, балли, бар бол, бар бол, чыгармачыл ийгилик болсун. Иштериңизде бийиктер, ийгиликтер болуп, шаңшып жүрө бериңиз. Эми кезекти биз ушул Жыпар айым өзүңүздөн. Көйкөлүп жаткан шибереде көп көрүп тепсей баспагын, күзгүдөй тунук булакаң, ай, топурак уштап чачпагын, кумурска майда экен деп тебелеп жана жанчпагын, чабалга чоңду көрсөтпөң, ай, чын эле сага айтарым. Аягын назик гүлдөрдө, аягын мукам үндөрдө, өзгөчө жаным аягын, о, элжиреп сен деп жүргөндө, карыңа асты караба, канжаны сени сүйгөндө, өнөкөт кылба жашыңдан, ай, орунсуз. Сабак түйгөндө. Көйкөлүп жаткан шибереде көп көрүп тепсей баспагын, күзгүдөй тунук булакаң ай топурак учтап чачпагын. Кумурска майда экен деп тебелеп жана жанчпагын, чабалга чоңдук көрсөтпөң ай, чын эле сага айтарым. Чабалга чоңдук көрсөтпөң, чын эле сага айтарым. Ой балли, бар болуңуз, бар болуңуз, чыгармачыл ийгилик. Ал эми биздин билинбей баятан бери ушул көрсөтүү да соңуна жакындап калды. Анда ушу көрсөтүүнүн соңкусунда биздин таланттуу инибиз Рустам Жумабаевден бир жакшы чыгарма угалы, анан көрсөтүүнү жыйынтыктап алалы. Анда эмесе мен ушу элдин оозунда калган, ырдалбай унутта калып кеткен, бирок ар бир жерде мындай куплет куплет болуп калып кеткен бир ырды топтоп өзүм даярдадым эле. Ошол ырды ырдап кетейин. Лайли деген ыр. Жакшы болот, чогуу угабыз. Кара кой болду бакканым Лайли, каптал жол болду басканым Лайли. Кара көз сени көп эстеп мында, кара чыгымдын асканын Лайли. Ой, кызыл кой болду бакканым Лайли, кыя жол болду басканым Лайли. Кыял кетсени көп эстеп мында, кара чыгымдын асканын Лайли. Ой, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли. Өзгөндүн башын эчкип тал Лайли, өзүңө келдин жол басып Лайли. Өзгөгө колуң сунбастан антип, өзүмө көңүл бурсаңчы Лайли. Ой, чаң кеттин тоосуң асманда Лайли, чалкалап туман басканда Лайли. Чачыңдан сылап ойготсом деймин, чалкалап уктап жатканда Лайли. Ой, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли. Кара керминип ойносом Лайли, кал көрбөс жерди бойлосом Лайли. Кайненем көрсө мейли деп анан, колуңдан кармап ойносом Лайли. Ой, торатты мени бойносом Лайли, толтуруп көңүл жойлосом Лайли. Тайэкең көрсө мейли деп анан, жетелеп биргең ойносом Лайли. Ой, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли, Лайли кан Лайли. Кара суу башы сай болот Лайли, кайыңдуу булак жай болот Лайли. Кармаган жерден сындырбай антип, каректе бир аз айланчы Лайли. Ой, Карчыга куштай айланып келем, колуңа кызыл гүлүмдү берем. Албасаң берген гүлүмдү, Лейли, аманат сүйүү дебейин мейли. Ой, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли. Анардай жүзүң албырат, Лейли, апаңдан сурап алайын мейли. Апакең берсе ак бата, Лейли, алайын сени жар кылып мейли. Жүзүңдөн чачкан кызыл нур, Лейли, бейиштен ачкан гүл беле, Лейли? Мынчалык жүрөк арбалып калчу, бир сырың сенин бар беле, Лейли? Ой, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли. Кийгениң Кытай шайысы, Лейли, килемдин гүлүн бастыңбы, Лейли? Колуңдан узун төгүлгөн чебер көркөмү сенсиң кыздардын, Лейли. Ой, көркөмүң адам көз жоосун алат, жытыңа масмын, кумармын, Лейли. Жытыңдан бир аз турайын жыттап, жан чыкса мейли, анан дейм, Лейли. О, Лейли кан Лейли, Лейли кан Лейли, жан чыкса мейли, анан дейм, Лейли. Абалли, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Чыгармачыл ийгилик, дайыма жакшы күндөрдө жолугушалы. Мына билинбей биздин убакыт дагы соңуна келип калды. Дайыма жакшылыкта жолуга элем. Талпынды учкан куш сымыл таланттар бүгүн таңшыды. Талайлуу кыргыз жергеси кумары бүгүн карачы, канды окшойт улуу кечүүнүн. Мына таланттар бүгүндөй таңшыган обондору карачы, жалпы журтка жайылып, эмиң эмненин айтып кетейин. Аягындан айтарым талбасын ошол баягы, Алла берген таланттар кагыла берсин баягы, Кудай берген канаттар. Алдыда далай ашуу бар, ошону берген ашкыла. Таалайлуу жол Кыргызстан, ой, ошол өнөрдүн дамын таткылы. Биз болсо бүгүн ыраазы, силер ыраазы болуп кайткыла. Калайык калкто туугандар, ак таңдайдан көрдүк деп көрбөгөндөргө айткыла. Ушуну менен көрсөтүү соңуна чыкты жалпы журт. Эмиң ой, көрсөтүүлөр бу жерден элтиерден уланат. Арыбак ишемби күнү кечинден ак таңдайдан таңшыса, далай калкым кубанат. Эми көрсөтүү чыкты соңунда, силерге амандык тилейм жалпыңа. Баягы Хамманастын калпыга таңшып ушундай таалайлуу элдин төрүндө арыбак аман эсен жүрөлү. Таалайлуу кыргыз журтудан амандык тилейм калпыңа. Урматтуу телекөрөрмандар, ак таңдай телекөрсөтүүсү ушуну менен соңуна чыкты. ЭлТРден алыстабаңыздар, ар убак биз менен болуңуздар. ЭлТР телеканалы жалпы кыргыз журтчулугуна, анын ичинде ак таңдай автордук телекөрсөтүүсү бүтүн ушул элдик өнөргө, элдик өнөрдү аркалаган өнөр адамдарына дайыма кызматта. Жакында буюрса Чоң Ала жергесинде ак таңдай 2022 республикабыздын жалпы төкмө акындары келген чоң айтышка күбөдөр болосуздар. Ал айтышты Кыргыз Республикасынын президенти өзү колдоп атат. Жалпы көрөрмандарды биз буюрса июлдун акырында Чоң Алай жергесинде айтыштан күтөбүз. Ага чейин көрсөтүү соңуна чыкты. Аман туруңуздар.